Кутман күн, достор! Нурлан, Мирбек байкебиз болуп, мына Азамат деген байкебиз бар, көптөгөн жакшылыктарды кылып жүрөт. Ошол байкебиз менен биргеликте дагы бир жакшылык кылып атканын угуп, биргеликте келдик. Азыр Беловодскийдебиз. Бул жакта бир улакчы байкебиз өтүп кетиптир. Үй бүлөсү, келинчеги төрт бала менен калып калган экен. Ошол келинчегине үй салып бериптир. Ачкычты ошол вручениясына келдик. Ошол азыр эмне тапшырып, ошо Алла ыраазы болсун. Байкебизге Алла ыраазы болсун. Негизи Азамат байке көп кайрымдуулук иштерди кылат. Биздин жакшы көргөн байкебиз, сыймыктанабыз. Аллах ыраазы. Салам алейкум, достор! Бияк Токтобек байкебиз болот. Өзү аты таанымал, жакшы мындай улакчылардын бири. Ошол агабыздын иниси жакында эле кайтыш болуп кетиптир, арты кайрылуу болсун. Ал эми ал иниңиздин келинчеги дагы ошол жанагы от жагам деп бензин чачып, өзүнүн да бетинин баары ожог болуп, ошол төрт баласы менен жесир калган мына карындаш келин болуп калат, келин баласы болуп калат. Анан ушул жакшы иш чара болуп атыптыр. Бул жерде атайын үй салып бериптир Азамат деген. Азамат байке салып берди. Ошо Азамат байкебиз могу үйдү салып берди. Ушул үйдүн азыр ушул ачылыш аземине келдик. Ушул төрт баласы менен ушул келин бала жалгыз калыптыр, бирок жакшы соопчулук иш болуп атыптыр. Эми бул баары бир иниңизди кайтарып бере албайт, бирок бир аз болсо дагы бир. Беловодский шаарына келип олтурабыз. Мындан калп айтпасам, 2 жыл мурда Жоки деген улакчы байкебиз болгон экен. Ошол машина сүзүп кетип, кырсыктан учурап, каза болуп калган. كنت ميتا في بحور الغي والإثم غريقا، كنت عبدا في قيود الذنب مملوكا رقيقا، مد لي الشيطان من أسبابه حبلا وثيقا، منكرات كنت آتيها غروبا وشروقا، كنت ميتا في Жардам берген байкелерге чоң рахмат, өзгөчө Азамат байкеге, Аллах ыраазы болсун. Дагыдан болсо дагы ушуңуздан жазбай дагы эл үчүн кызмат кылып жүрө бериңиз. كنت آتيها غروبا وشروقا، كنت ميتا في بحور الغي والإثم غريقا، كنت عبدا في قيود الذنب مملوكا رقيقا، مد لي الشيطان من أسبابه حبلا وثيقا، منكرات كنت آتيها غروبا وشروقا. Ошол Алла ыраазы болсун. Ошол биякта дагы кесиптештер келди. Ошо Азамат байке, чоң рахмат, мына байкелерге да рахмат. Чогуу биргеликте ушу жакшы иш чара болуп атыптыр. Ошо Аллах Таалам баардык кылган жакшылыктарыңыздарга ошол ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун, өмүрүңүз узун болсун, чоң рахмат. Сени көптөн бери күтүп атышкан деп, бир аз айтып коелу, ыраазычылыгыбызды айтып коелу депчи. Анан жеке мага рахмат эмес, ошол айыл өкмөттө иштеген жигиттерге, ушу жерди силерге бекер бөлүп бергенгечи. В первую очередь сиздерге рахмат. Азамат айткандай жер табам. Беловодскийден жер алам десеңер эле 5000 болот болуш керек. 5 миң ала албайсың да. Жерди айыл өкмөт бөлүп берип, ушу Азамат деген жигитибиз Беловодскийден өзү ушул идеяны ушул айтып келген, жардам берели депчи. Өзү ушу стройка башталгандан бүткөнгө чейин Азамат каралашып жүрдү, мен чет жакта жүрдүм. Чоң рахмат, өмүрүңөр узун болсун. Иштен келип деле жылып калды деп келдик. Кудайга шүгүр, ушуга дагы эме кылып эметкен, ыраазы болсун. Чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз, ыраазыбыз, рахмат. Өмүрүңөр узун болсун, көп жашагыла. Ушундай төрт бөлмөлүү салыныптыр, төрт бөлмө. Биякта кошуна, эжекелер, туугандар келиптир. Ошол анан мынакей ошол өтүп кеткен уулубуздун арты кайрылуу болсун, бирок ошо апасы болот экен. Ушул арбага ыраазы болсун. Ошол ушул жерде ушу кичинекейиңиздердин чоңоюп, неберелер, ушулардын жакшылыгын көрүңүздөр, ушул жака тойлор болсун. Ошол болуптур. Ошо Алла ыраазы болсун. Айыл өкмөт атайын сертификат карматты. Ушул айыл өкмөтүнөн да чоң ыраазычылык, атайын ушул жерди бекер ыйгарып тапшырып бериптир. Ошол анан жалпы бияктан ушул уюштурган байкелерге баарына терең ыраазычылык. We get down. We over here kicking with my man Spin Beats. Yo, holla at your boy Spin. Keep banging them tracks out, baby.